Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен кайрадан түзөөдө тарыхчылар так айтат берүүсү сиздер менен мен Нуриза Чынтемирова. Кыргыз элинин карт тарыхын кайрадан изилдеп, анча-мынча ачылбай калган ак барактарды тактоо аракети акыркы убакта көп көрүлүүдө. Ал үчүн тарыхчыларга дагы бир чоң мотивация болду. Эми мыкты тарыхый изилдөөлөргө байге берилет. Кантип, ким берет бүгүнкү эфирде кенен кеп калабыз, андыктан алдыңкы бир саат биз менен бирге болуңуздар. Студиянын коноктору Абылабек Асанканов, тарых илимдеринин доктору, Темир Сариев, экс-премьер-министр, ошондой эле тарых илимдеринин кандидаты Рыскул Жолдошов. Студияга кош келипсиздер, Рыскул агай, сыйлыгыңыз кут болсун. 2018 жылдын жыйынтыгы менен бул сынактын биринчи алгачкы жеңүүчүсү Рыскул агай. Сизден темага азыр бир аздан соң токтолобуз. Алгач мен Темир агайга суроо узаткым келип атат. Эмнеге? Эмне үчүн бул ишти баштадыңыз? Эми 2017 жылы Академия, Илимдер Академиясында Тарых институтун талаачасында Бишкек баатырдын же Бишкек атабыздын 140 жылдыгына арналган тегерек стол болгон. Ошол жерде бир топ тарыхчылар келип отуруп өздөрүнүн илимий көз караштарын айтып, кичине талаш болгондо. Анткени биз ошол Бишкек атанын, Бишкек баатырдын 140 жылдыгын белгилейбиз, анын эстелигин коет, ал жөнүндө бир кичине эмгектер жазылса деген ой болуп, ошондо бир талаача болуп, тегерек стол болуп, мында кенен талаш тартыш болуп калды да Бишкек баатыр жөнүндө дагы депчи. Анан мен ошол жерден кичинекей сөз алып, анан бир сунуш бергем. 500 миң сом бир байге кылып, жыл сайын 100 миң сомдон төлөп турайын. Анткени биз билебиз, бүгүнкү күндө да бюджеттен дагы, мындай мамлекеттик каржы булактарынан дагы ушул тарыхты изилдөөгө азыраак акча бөлүнүп атат да. Эми ал бюджеттин тартыштыгынан келип чыгат, башка бир багыттардын зарылчылыгынан келип чыгып атат. Анан кичинекей болсо дагы, мүмкүн бул бир деңиздеги тамчыдыр, бирок кичинекей болсо дагы бир түрткү болсун, мындай кызыктыруучу түрткү болсун деп ошол эң жакшы жазылган эмгектери деп табылса, ошого 100 миң сом акчалай жыл сайын сыйлык берип турайын деп макулдашканбыз. Анан ошонун ичинде биринчи 2018 жылдын жыйынтыгы менен ошол Бишкек атанын, Бишкек баатырдын тарыхын ачып илимий далилдеп бере турган эмгектери болсо ошонун ичинен тандап алабыз дегенбиз. Андан кийин мынакей мен ошол Илимдер академиясынын тарых институтунун директору менен макулдашып атайын бир жобо иштеп чыккан. Аяка комиссия түзүлгөн, алар кандай кылып деп, мен ага кийлигишпейм, анткени мен демөөрчү болгондон кийин беребиз деп ошондон башталды. Жылдын башында жыйынтыгы чыгып, мына Рыскул Жолдошов тарыхчы, Илимпоз тарых багытында сыйлыкты утуп алды. Эми бул мындай да, бизде азыр кыргыздын, кыргыз элинин, кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн тарыхы совет бийлигинен кийин жакшы жазылган, баардыгы тең китепке түшүп калган. Биз азыр билебиз, ошол 17 жылдан баштап, эми мүмкүн андан араак баягы Россия империясына киргенден бери кол жазмалар болуп ошол жака тагыраак түшүп калганда, ал эми кыргыз мамлекеттүүлүгүнө 2200-2300 жыл дейбиз. Анын ичинде бир эки кылым 200 жыл кыргыз кааганаты болуп чоң бир мамлекет болгонбуз, чоң жерлерди багындырганбыз, ошол жерди мекендеп турганбыз. Тилекке каршы ушу жазма түрүндө булардын баары калган эмес да. Мына ушуларды ар түрдүү булактар менен, Кытайдын булагынан, орустардын булагынан, башы дүйнөлүк тарых булактарынан издеп таап чыгып туруш бүгүнкү биздин учурдун заманыда талабыда. Мына ушул багытта болсун деп мен кичинекей болсо дагы бир демилге көтөрүп берген. Мүмкүн башка дагы адамдар бул багытты колдоп койсо керек. Биз бирок ушундай кыска көз караштан кетишибиз керек дагы, кенен бир узун түпкүлүктүү нерсени ойлонушубуз керек. Эң жакшы демилге болуптур. Бир жолу ушул түз эфирде отурганда тарых илимдеринин доктору Акылбек Жуманалиев агай келип,
Биз негизи эгемендүүлүккө жеткенден бери такыр эле эме окумуштуулар жалкы болуп кеттик, эми кишине кыгырап жана 3 томдук басылманы басып чыгардык деп айткан эле. Эми эң жакшы мотивация болот деп ишенем. Биз мындай да, биз бир нерсени билишибиз керек да. Кечеки тарыхты билбей, кечеки тарыхты билбесек биз эртеңкинин багытын билбей калабыз да. Биз сөзсүз түрдө тарыхка абдан чоң маани беришибиз керек. Бул жерде бир чоң сабак жатат да. Бул тарых бул кечекинин кечеки күндүн бул тарыхы күбөсү да. Ал эми бүгүнкүнүн күйүп турган шаң чырагы. А эртеңкиге бул чоң сабак тарых. Мына биз ушуну түшүнсөк, мен ойлойм, ушуну жазып тактап алсак бизге дагы жеңил болот. Ар бир балдарыбызды окутканда дагы ушул кыргыздын тарыхын билип, кыргыздын маданиятын билип, мамлекеттүүлүгүн түптөлүшүн билип, анан кийин ошого жараша алардын аң сезимди өзүп, анан өзүн өзү кыргыз деп сезип жүрөт да. Эң жакшы демилге болуптур. Бул багытта сизди көпчүлүк колдойт деп ишенем. Абылабек ага айтсаңыз, жана жогоруда комиссия тууралуу айтылды, жоолор тууралуу белгилүү болгондой, сиз ошол комиссиянын төрагасысыз. Ошого кененирээк токтолуп кетсеңиз. Рахмат. Эми ушул сиз берген суроого жооп берерден мурун бир нерсе кайрылгым келип атат да. Эң биринчи иретте мынакей Теремир Аргынбаевич берди отурат. Ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, балким Темир Аргынбаевич менин жанымда отуруп биздин передачага катышканы үчүн айткан жокмун, ага чейин деле айтып келгем. Тиги өзүмдүн сүйлөгөн сөздөрүмдө макаламда да жаздым, дагы эле жаза бермекчимин. Эмнени айткым келип атат? Азыркы мезгилде чынында эле Темир Арымач айткандай бюджет тартыштык болуп атат. Илимдер академиясынын абалы баягы мындай мурункудай эмес, совет мезгилиндегидей эмес. Бюджет тартыштык болуп, командировкага, илимий командировкалар, айылга акысы, изилдөө, же болбосо конференцияларга катышыш үчүн башка жерлерге барып, же берди уюштуруу жагы баягы мурункудай болбой калды да, совет мезгилиндегидей. Кичине тартыштык болуп атат. Мына ушундай мезгилде биздин кыргыздын атуулдары өзгөчө мындай ишкерлер колунда барлар мындай колдоп койгондугу бул чоң нерсе. Мына менин тарыхымда, мен өзүмдүн билген тарыхымда башыман өткөн мезгилде мен жаңы эле директор болдум. Ага чейинкинде эле билчимин. Ушул тарыхка изилдөөгө өзгөчө тарыхтын мындай такталбаган тактарына ушундай белгилүү бир өлчөмдөгү каражат бөлүп ушуну изилдесеңер жакшы болот эле. Ушуну изилдесеңер мен өзүмдүн эмемен бюджет менен бөлүп берейин деген Темир Аргынбаевичке чоң ыраазычылык билдиргим келип атат. Темир Аргынбаевич, сиздин вот бир ушул бөлүп бергенден тышкарыда бир нерсе жакты да, көп учурда биздин ишмерлер жанагы колунда барлар мындай кылат. Өзүнүн ата тегин, уруусун заказ кылат. Ушуларды изилдетип, жаздырып, өзүн жаздырып, анан ошого тыйын тыпыр төлөп беришет. А сиз андай кылган жоксуз. Сиз ушул Бишкек атабыздын жалаң гана Бишкек атабыз эмес. Сиздин өзүңүздүн сүйлөгөн сөзүңүздү азыр дагы мен жакшы билем. Ошондо минтип айттыңыз. Жанагы айткан сөзүңүздү айттыңыз. Тарых бизди мурунку тарыхты билбей туруп биздин келечегибиз болбойт. Ошондуктан көп учурда биздин байыркы коомдон баштап 19-чу кылымдын орто чейинки мезгилдер көп изилденбей жатат. Анан ушуга мен өзүмдүн чөнтөгүмөн жылга 100 000 берип турайын, каражат кылайын деп жалаң гана Бишкек баатырдын деңгээлинде жоо чалыштын балдарынын негизинде солтон балдарынын кылган кызматын гана көргөзбөстөн бүткүл кыргыз элинин тарыхына көңүл буруп ошого каражат бөлгөнүңүз үчүн чоң рахмат айткым келип атат.
Ушуну мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ушу телевидениядан балким ишмерлер көрүп тургандары, мисалы бизде көп ири азыр ишмерлер бар, туурабы? Туура. Мына ошолор дагы ушул тарыхка көңүл буруп, кандайдыр бир тема боюнча, кандайдыр бир такталган тактар боюнча эгер каражат бөлүп турса, биздин тарыхчылар 3 эсе, 4 эсе, 5 эсе жакшы дейт. Бул багытта биринчи жолу көмөк көрсөткөн Темир агай. Меценатство. Мен ошондо мисал келтирдим. Морозовту. Эсиңизде бардыр. Морозов, эсиңиздерде балким бардыр. Морозов Горкиди өзү барып, билесиздер, өзү крупный промышленник болгон, чоң түрмөдөн алып чыгып, анан ага тиги эме калтырып, акча калтырып туруп, анан чыгарып туруп, анан тиги Горкиди эмеге жиберген. Чет өлкөгө. Ден соолугуң бузулуп тур, жакшынакай жазгын депчи. Андан кийин аны Горки кандай чыгармаларды жаратты. Мына менин оюмча ушундай сиздин саамалыгыңыз үчүн чоң рахмат. Анан мына келечекте дайырды ушундан пайдаланып дагы бир нерсени айткым келип атат. Мына быйылкы конкурста каралып турган темабыз Бишкек баатыр же болсо султандар, же болсо чүйлүктөр жөнүндө гана эмес. Кеп мында болуп атат. Кыргыздардын көчмөн кыргыздардын мамлекеттүүлүгүнүн маселелери деген чоң маселе каралып атат. Эмне үчүн бул маселени карадык? Себеп дегенде азыр мамлекеттүүлүк бизге берген бир бакыт таалай. Ошону көздүн карайгиндей сактап алалык. Бирок ошол мамлекеттүүлүккө биз кандай драмалык жолдор менен жеттик? Кандай татаал жолдорду басып өттүк? Мына ушул жөнүндө конкурс жарыяланды, мына газетага кетти. Эми декабрда чыккан анан. Муну дагы Темир Арганбаевич конкурска каражат бөлүп берди. А темаларды ким тандап атат? Эми темаларды биз өзүбүз тандадык. Мен жетекчи катары бүт мындай айтсаңыз, Илимдер академиясынын астында атайын тарых жана маданият институту бар. Ооба. Бир адистер. Ооба. Ошолор өздөрү чогулушуп, ооба. Анан кийин кайсыл тема бүгүнкү күндө кызыктырат, кайсыл мындай бир кемип атат, жемоо тереңирээк изилдейли деп туруп, мына ушул теманы кабыл алдык да. Анткени бул теманы ушуну андан мурун бул бүт бөлүм башчылары менен акылдашып чыктым. Кайсы теманы эметелик, иштелилик, өтө маанилүү, актуалдуу маселе кайсы десек, баардыгы тең бир ооздон айтышты, мамлекеттүүлүк жөнүндө. Анан ошонун негизинде анан Темир Арганбаевич турганда айттык ушул кыргыз көчмөн коомчулугунун мамлекеттүүлүгү маселелери деп. Анан Темир Арганбаевич айтса, Темир Арганбаевич айтты. Мен каршы эмесмин деди. Силер маселе силердики. Мен демөрчүмүн, а маселени силер чечкиле деп баягы нейтралдык позицияны ээледи. Негизги маселени айтыңыз. Кандай критерий менен тандайсыздар? Ушул үчүн чоң рахмат сизге. Биз ушуну андан ары дагы мен оюмча уланта беребиз. Эми критерий. Критерий мындай болду да. Эң биринчи темабыз Бишкек атабыз жөнүндө болду. Анан Бишкек атабыз болгондугу жөнүндө биринчиден мунун айкындуулугу. Айкындуулугу. Анын тарыхта болгон чындыгы. Мисалы буга чейин Стамовдун китебинде аны туу жыгар деп калмактар менен каршы күрөштүрүп ген билесиздер. Анан ал китептен китепке көчүп туура эмес болуп жүргөндө аны ошондуктан биз айттык. Кандай гана тарых болбосун биринчи айкындуулук болуш керек. Чындык жазылыш керек. Болбогон жерден көтөрө чаап, баатыр кылбайлык. Коктунун, колоттун, туугандын, уруунун баатыр кылбайлык. Тарых кандай болсо дал ошондой жазалы дедик. Эң биринчи айкындуулук ушу болду. Экинчиси, экинчи критерий мындай болду. Ошол илимге таяныш керек. Архивтерге таяныш керек. Тарыхый булактарга таяныш керек дедик. Бул экинчи чоң нерсе да, баягы жалаң эле эме болуп калбасын, айтым болуп калбасын, уламыш болуп калбасын, миф болуп калбасын тарых. Анан биздин ошо тарыхтын негизинде китептер жазылат, анан башкаларга кетет, идеология болот, так болуш керек дедик. Бул экинчи нерсе деди. Үчүнчү. Бул терең изилденек болгондон кийин мейли макала болобу, мейли китеп болобу, же болбосо мейли бир кичинекей брошюра болобу, анын эмеси жок, мааниси жок. Маани дал ушунда эң негизги маселени баягы негизги маселени карайт. Теле берүүлөр да жарай бере. Жок, жарай. Ал жаман. Мисалы мен айтып коеюн, экинчи бир макала күрөшкөн макала.
Ошол 18-19 жылында болгон социалдык экономикалык саясий абалды чагылдырган 60 беттеги эме болду. Бирок абдан жакшы макала экен. Реалдуулукту жазган, объективдүүлүктү жазган. Бирок Бишкек Баатыр жөнүндө андай иштеги жок. Жерде мен кошуп коеюн да, мындай толуктапчы. Негизи тарых бул өзү илим да. Ооба. Тарых илим. Тарыхчылар, мына биз ушуларды туура кабыл алышыбыз керек да. Бизде көп учурда илим пост десе эле, биз жанагы физика, математика багыттарын ойлоп эле, а тарыхчыларды көчөнгө санжыр айтып жүргөндөй кабыл алабыз да. А тарых бул адамдын өнүгү багытындагы процессти изилдеген өзүнчө бир илим. Анан бул жерге ушул илимий илимий макалалар жер алыш керек да, илимий макалалар. Мына эртеңки бүгүнкү жарыяланган кыргыз мамлекетинин кыргыз элинин мамлекеттүүлүгү жөнүндө маселеге ушул бул түрткү болуп атпайбы? Кызык, кызыктыруучучу. Эми бир эмес, он эмес, мүмкүн бир 20-30 тарыхчылар ушул багытта жазышат. Ар бирөө изилдейт, изденет да. Изденет, булактарга отурат. Анан бирөөсү утат, бирок калган 10 жазса дагы ошо 9 илимий макала болуп тарых институтуна, илимдер академиясы астындагы базасын чоңойтот, туурабы, түзүп калат, ошолордун баары калат. Анан биз мына 3 макаланы айттык, 3 макаланы азыр толукташып дагы бир анча мынча жана Бишкек Баатыр жөнүндө, Бишкек Ата жөнүндө жазылганды. Ал жерде эмне кылышабыз? Кудай буйруп бир бүтүп калса баардыгын тең. Биз бир брошюра кылып, китеп кылып чыгарып коебуз дедик. Чыгарып койсок калып калды да. Бул жазылбаса көп учурларда унутулуп калып атпайбы? Ошолордун баарын жазып, китеп кылып койсо, 200 жыл, 300 жылдан кийин бул архивде жатып калат, бул дагы бир булак болуп калат, тарыхый булак болуп калат да, анткени изилдөөлөр бар да. Анан тарых институтунун эң негизги максаты ушунда болуп атат да. Жана менин демөөрчү болуп кызыктыруучу мындай сыйлык жарыялаганым дагы тарыхчылардын айлыктарын азыр айтсак абдан аз. Мына 8 000 сом алышат. А 100 000 утуп алам десе ага да түрткү болуп атпайбы, стимул болуп атпайбы? Стимул, мотивация. Мотивация болуп атат да. Албетте тарыхчылардын, илимдердин баары тең, булар патриоттор, фанаттар ушул багыттачы. Бирок кичине-кичинекей болсо дагы кызыктыруучу болуп калат. Темир агай аны айтасыз да, майрам күндөрү 1000 сом премия алып биз жүрүп атпайбы? Чынын айткандачы. Анан жанагы сөздү улантайын. Анан дагы бир критерий мындай болду. Ушундан кичине кичине эме чыгып кетти, талаш тартыш болуп кетти, бирок аны чечтик, жакшынакай чечип алдык. Ушул атайын кыргыз суусуна жарыяладык. Анан кыргыз суусуна жарыялагандан кийин атайын убакыт бердик. Убакыт бергенден кийин андан кийин бир жылдай убакыт бердик. Бир жыл. Азыр эми азыр быйыл 10 ай берилип калды, болуп калып атат да, кичине 10 ай болуп калды. Текшерген э? Жок, 10 айда жазылыш керек да. Жазылыш керек. Анан ошол эмеде мезгилде кабыл алынгандан кийин башка иштер кабыл алынбайт. Ушул да бир чоң критерий болду. Анан эреже. Анан дагы бир критерий ачык, баарына тең ачык. Ким каалагандар катыша алат. Бул сен катыша аласың, сен катышасың, сен катышпайсың деген бир кандайдыр бир сөзсүз түрдө илимпоз тарыхчы болуш керек эмес. Бизде азыр жана тарыхты сүйүүчүлөр көп болбодубу? Сөзсүз. Жана андай тарыхка кызыгып өзүлөрү китеп жазып издеп алар катышса болот, э? Катышса болот. Бирок алар тарыхый илимди жазыш керек. Мындай жөнөкөй жазбаш керек да, тарыхый илимди. Булактарга тактап, филолог да катышса болот, адабиятчы, фольклорист да катышса болот. Мектепте иштеген тарых мугалими. Баардыгы тең. Жогорку окуу жайларында окууга иштеп аткан, тарых факультетинде иштеп аткан мугалимдер, тарыхчылар өздөрүн издеп жүргөндөн катышса болот деп ойлойм. Ачык конкурс. Ачык конкурс. Жабык кылган жокпуз. 2018 жылы кимдер катышты? Канча тарыхчы? За 3 тарыхчы катышты. Эмгек келди. 3 эмгек келди. Анткени бул абдан мындай бир орусча айтканда узкая тема да. А буга чейин ошо Бишкек, анан Бишкектин заманы жөнүндө катышып жүргөн окумуштуулар катышты. Анан 3 макала келди, 2 макала өз учурунда келди, 1 макала
кечигип келди. Ким кечикти? Бизде Бишкек гуманитардык университетинде профессор Дөөлөт Сапаралиев деген архивтер менен иштеп жүргөн бир чыгарма окумуштуу бар, агайыңар бар. Ал киши катышты, бирок кеч алып келди. Ошол конкурс чыгып аткан күнү эртең менен алып келди. Эч ким окубай калды. Анан ошондуктан баардыгы тең комиссия мындай болду. Комиссия мен өзүм башында турдум. Анан объекти болуш үчүн мен өзүмдүн баягы бийлигим менен же болсо жетекчи катары мындай эме кылбайын дедим. Үстөмдүк кылбайын дедим. Дагы 5 киши 5 бөлүмдүн жетекчиси. Комиссиянын мүчөсү кылдым дагы. Анан өзүңөр чечкиле дедим. Баардыгы тең окуп чыгышты, анан келгенден кийин эми оюңарды айткыла деп ачык болду. Ар ким өзүнүн оюн ачык айтып, ошол жерден ачык мындай кол менен көтөрүп, анан чечип алдык. Анан жеңбей калган тарыхчылар тарынган жок. Жеңбей калган тарыхчылар эми тарынат да. Эмне кылдыңыз? Эми бирөө койдуң деген жок да? Бирөө жеңет да. Баары тең жеңбейт, бирөө жеңет. Анан менин оюмча абдан объективдүү болду. Мисалы бир басма табактан көбүрөөк жазыптыр Рыскул. А тиги экинчи бир Дөөлөт Сапаралиев дагы 1.5 басма табактан көбүрөөк жазыптыр анча мынча. А ким болсо дайыры катышуубуз ошол университетте кафедранын башчысы, тарых илимдеринин кандидаты, доцент, ал 3 басма табак жазыптыр. Бирок биз анын көлөмүнө караган жокпуз, анын объективдүүлүгүнө карадык. Анан көтөрүлгөн маселени дал үстүнөн чыктык, ошону карадык. Үч эмгек бири биринен такыр башкачабы? Башка. Анткени билем, мен Бишкек Баатыр жөнүндө даректүү тасма тартып, аябай тартыш болгон да. Бул жерде түз эфирге да чыкканбыз, 2-2 болуп мушташкатышып келип, тилчилер келип, Бишкек Баатыр деген болгон эмес, кайдагы жомокту айтпагыла, ал деген жөн гана жанагы кымызды чалган идиштин аталышы. Ал илгери деген курулуш куруп атканда куруучулар ар кайсы жерге мындай өзлөрүнө белгилүү болсун деп таяктарды илип, анан эми ар кайсы сөздөр менен белгилеп жазып кете беришкен. Анан ошо Бишкектин могу микрорайон жактан деген ошентип таякка деген Бишкек деп жазылып калып, ошол бойдон кала берген деп тартыш болгон эмес, алган болбосун деп мындай илимий. Рыскул ага, эми сизге суроо. Азыр ошону мен сиздин сөзүңүз менен эмгек болот да, эмгек. Времяда совет мезгили уже бузула баштаган мезгили. Времяда Фёдоров деген журналист чоң бүткүл Советтер Союзуна дүйнө окуган телевиденияда Времяда Бишкекти, Фрунзени Бишкек кылышты, Бишкек деген жана кымызды ийлеген таяк экен деп айткан да, бул чоң биз үчүн эми орусча айтканда оскорбление болгон. Биз өзүбүз ошону уктук да. Ал эми азыр мынакей ошол Бишкектин тарыхый адам экенин тарыхта далилдеп атат, санжырада далилдеп атат, архивте далилдеп атат. Мына ошонун. А, демек архивтерде так жазылган. Анда эмнеге талашка түшөт? Рыскул агай, кайсы булактарды колдондуңуз? Кептин баары мындай болот да, жана сиз аябай туура айттыңыз, бул кишилер да айтып атат. Бул Бишкек деген проблемачы мурун союздун маалында эске алынган эмес. Качан могу 90-жылы биздин борбордун атын которгондо, баягы Фрунзеден Бишкекке которгондо ошондо проблема жаралды. Тарыхый аты Бишкек, анан Пишбек болгон деп орусча бузулган баягы формасында Пишбек деген деп. Анан ошондон баштап бул талашка аябай көп адамдар катышты. Сиз айткандай тилчи да катышты, тарыхчы да катышты, карапайым кишилер да катышты, интеллигенция да катышты. Санжырачылар. Бирок бул жерде ошол Бишкектин тарыхый далектүүлүгүнө боюнча атайын илимий изилдөө болгон жок. Болгону баягы кызыгуучулардын жарышы болду да. Анан ошонун негизинде бир идея пайда болду. Мындай деген бирөөлөр айтты, сиз айткандай жанагы Бишкек деген сөздүн этимологиясы жанагы кымыз дыбышкан идиш эме. Анан ошого алып баргандар болду. А экинчиси болсо биздин кыргыздардын 12 баягы жазмасы болгондон кийин санжирасы бар да. Санжира өзгөчө болгон, жакын каралык да, 150-200 жыл аралыктагы санжира негизинен тарыхты аябай сактап калат. Ага жанагы фольклордук краскалар кошулбайт. Ал ошол санжирада болсо Бишкектин ушул жердеги жергиликтүү элдердин ата бабасы болгон инсан катары айтып чыгышты. Талаш ошондон пайда болду. А ошонун негизинде жанагы сиз айткан ар кандай көз караштар пайда болду. Анан кээ бирөө болсо ушул мисалы үчүн жанагы биз айтып аткан Сапаралиев агайыбыз
Ушу Бишкек деген кишинин аты эмес, бул баягы фарс тилинен чыккан Бишкук деген тоонун атынан пайда болгон деп ал киши ушундай идеялар чыгарышты. Кээ бирөө ушу сөздүн этимологиясын кууп кетишти. Мисалы үчүн этимологияны угса, ар кандай фантазиялык ойлорду айтса болот, ага фактысы жок айтууга мүмкүн эмес. Анан а бирок биздин издөөчүлөр өзүлөр бири ооз вес тилин билишпейт, а бирок ойлорду айта берет да. Экинчиси жана сиз айткан жана буюмдан келип чыкты деген маселелер болду. А бирок үчүнчү жактагылар алар кичине жана уламыштарга таянып Бишкектин инсан экенин өтүштү. Анан бирок бизде мындай көз караш бар да, кыргыздарда сөзсүз атактуу кишилер бир даңазалуу баатыр болуш керек. Анткени бизде жана баатырдык эпостор фольклор күчтүү өнүккөн да, Манас башкылуунун канча эпосторубуз бар, карапайым киши эме боло албайт деген. Ошол сыяктуу бул акырында жана Бишкекке биз бир Бишкекти баатыр калмактар менен согушкан атагы чыккан адам деген бир ой кеткен дагы. Бул жөнүндө мен деле көп мурун эме кылган эмесмин. Акырында бул кийинки эле мезгилде мэриядан Бишкектин эстелигин тургузабыз дегенде эксперт катары чакырып баштаган. Ошондо мен ушул архивге отуруп карап көрдүм да, Бишкек бул биздин шаардын аты чындыгында эле тарыхый инсандын атынан келип чыккан экен. Анткени башка булактар жок, бир гана булак ушул инсанды көрсөтөт да. Ал инсан болгондо жергиликтүү элдердин оозунан чыккан, ушул сол туурусунан чыккан, ушул жердеги жергиликтүү элдердин бабасы болгон Бишкек аттуу адам экен. Анан ал кишинин маалыматтар болгону кыргыз элине болгон санжира гана аркылуу жетет экен. Ошол санжираны орус архивтери фиксировать этип калыптыр. Орустардын жана келген изилдөөчүлөрү жазып калыптыр ошол кыргыздын санжирасын эле, уламышын эле. Анан эгерде мындан 100 жыл мурун ошол уламыш айтылбаса, аны биз кантип жокко чыгарабыз? Аны бүгүн ойлоп чыккан эмес да. 100 жыл мурунку кыргыздар ошол кишинин атынан болгон деп айтып атышат да. Анан ошонун негизинде анан мен кызыга баштадым, бул киши ким болгон, эмне иш кылган деп. А көрсө ошол жанагы Бишкектин өзүнүн эле балдары бар экен, чөбөрөлөрү бар экен, ошолор айтып берген маалыматтар жыйналып калган экен. Биздин кол жазмаларда ошол убагында кызыгы бизди изилдеген кишилер бар экен. Атактуу жанагындай жазуучу адамдарыбыз бар да, Алыкул Осмонов окшогон акындарыбыз учурунда легендаларды чогултуп алган экен. Ушул Бишкек деген адам болгон, каякта болгон деп. Андан башка ушул Бишкектин урпактарынын өзүнүн кызыккан бир материалдар бар экен. Ошолордун базасын карап көрүп, бизде баягы даңазалап аткан Бишкек менен чын реалдуу ким болду экенине кызыктым да. Анан ошонун негизинде карап көрсөм, бул киши ушул 18-кылымдын 2-жарында жашаган кыргызда белгилүү болгон, кыргызга бир жаңы чарбачылык, новатордук бир иш салган, чарбачылык негиз салган мындай кыргызга даңазалуу эле киши болуптур. Ошол Бишкекти учурунда Бишкекти баатыр деп эле, Бишкек ата деп сыйлашкан экен. Анткени Бартольд 1893-94 жылы жерге келген. Келгенде ошондо кыргыздар көрсөткөн экен, бир коргондун калдыгын көрсөтүп, анан Бартольд жазып атат, ушуну кыргыздар Бишкек атанын коргонунун калдыгы деп айтты деп. Демек ошол маалда 19-кылымда эле кыргыздар Бишкек ата деп сыйлаган киши экен. Анан ошолорду жазып, мен оюма эчтеке кошкомго аракет кылган жокмун, болгону ошол маалыматтар кандай болсо ошону гана бергенге аракет кылдым дагы. Ошонун негизинде кыскача маалымат жаздым. Бул чоң деле изилдөө эмес, чоң эле мындай эмес. Бирок чын айтканда Бишкекке атайын изилденген мындай изилдөө мен байкап көрдүм, болбоптур. Анткени ушул биринчи жолу Темир Арынбаевдин жана демилгесинин жакшылыгы ушул болду да, ошого багытталган изилдөө башталды да. А жанагы орунга жетпей калгандар деп атпайсызбы, алардыкы деле сакталып калат. Алардыкы деле ошол негизи бар, ошол эмгек катары сакталып калат да. Эгерде мындан кийинкилер, бизден кийинки адамдар изилдей турган болсо, ушул багытты кармашып, ошол булактарды пайдаланышып, балким андан да жаңы бир нерселер табат. Бул жакшы эле самал болду деп ойлойм. Бишкекти мен изилдөөмдө ушу билдим, тарыхый инсандын атынан биздин шаар болгон экен. Ал тарыхый инсан реалдуу эле адам болуп, ушул жерде кыргыздардын арасында жашаган киши экен. Бул кишинин атагы негизинен кыргыздарда ушул жаңы чарбалык жанагындай маанайды баштаган, сооданы, экономиканы көтөргөн, башкачакында азыркы биздин заманбап заманга ылайыкташкан чарбаны баштаган адам экендиги белгилүү болду. Ошонусу менен учурунда мен даже мындай материалдарды көрдүм санжирада. Бишкек атактуу киши болуп, ушу кээ бирөө айтат Канай деген манап болгон, чоң манап. Ошо Канайдын заман Канайдан бир аз улуу болсо керек, анткени Канай ал кишинин өлгөнүнө катышты деп айтып атышат. Канайдын заманында ошо манаптарга баш ийбеген, өз алдынча ой жүгүрткөн киши экен да. Анан демек учурунда атактуу чоң уруу башыларына тең ата болуп жүргөн киши мындай атактуу эле киши болот, бирок биз эми аны сөзсүз эле жанагы даңазалап манасын жабаласа айбалта менен чабышкан деп эмес, реалдуу болгон. Жанагы маалымат сиздин эмгегиңизге кандай берилген? Жээк жолундагы жаңы мечит курулбады, ошонун ордуна мурун кинотеатр болгон, андан мурун күмбөз болгон деп. Бул мындай алдагы калп
Бул мындай чындык деп талашышат го. Бул жерде биздин жанагы изилдөөчүлөр эмес, мадагиячылар бар арасында, кээ бир тарыхчылар бар. Жанагындай маалыматтарды бурмалап колдонуп эчкен да. Мисалы үчүн Пантусовту макаласында 1876 жылы жазылган деп бир киши жазган, жалган. Ошондон кеткен да. Уланы эле анан ал күмбөз ошол жерге ошол чалбар ошол жерде экен, анын такташ керек болчу. Бишкектин ушу биз жашаган шаардын өзүндө 6 шаар чалдыбары бар. Ошон ичинде Кокон крепость турган, чеби турган. Кузнецкий крепость деп коет, жанагы Жибек жолу менен Бөлөбалаев көчөсүндөгү жерде коргон, ошонун жанында болуш керек. Себеби дегенде Бишкектин коргонунун жанына Кокондор чеп салды деген сөз бар да. Ошол аймакта болуш керек да, эгер уламышка карасак. А жанагындай тигил жерде деп тез мындай конкреттүү айтыш бул өтө мындай кичине эме болуп калат. Сүрөттөрүн көтөрүп келгендер бар. Анан сүрөттөрүн болсо мындай Бишкектин коргону деген сүрөттүн таратып ийишкен, аны аябай биринен бири көчүрүп жазышкан. Бул Смирнов деген орус бекилген саякатчынын сүрөтү болчу, художник. Ал сүрөт чындыгында тарткан киши, ал Бишкектин коргонуна эч кандай тиешеси жок. Ал кишинин тарткан сүрөтү Иле дарыясына жакын жерге барганда Сарыбай деген казактын күмбөзүн тарткан. Аны легендасын кошо жазыпкан деп. Анан баягы бизде күмбөз болуп тургандан кийин Бишкек деген ат болгондон кийин тиги ошону Бишкектике да берип ийишкен дагы, анан көчүрүшкөн да. Мисалы бир киши эле жазып ийсе аны карабайт да. Нуска түбүн карабайт, каяктан алган. Көчүрүп эле бере беришкен. Бул Бишкек атага тиешеси жок. Ал кишинин күмбөзүнүн калдыгын уже 1876 жылы коргон бузулган деп айтып атат. Маев, Николай Маев деген киши бир макала жазыптыр, Бишкек анан Алам элин деген макала бар экен. Ошол макалада түздөн түз Бишкек эмес, Бишкек деген анан Алам элинин тарыхын жазып атып, анан шилтеме берипти да. Шилтемеге элдик уламыштуу берипти эме деп. Уламышта ушундай айтылат, ушул жерде бир кыргыз Бишкек деген адам коюлган экен деп айтып атышат деп. Ошол жер ошондо значит 1876 жылы коргон бузулган. Анан эми боюнча жана айттыңыз го, башка эмгектерде дагы мындай алар дагы туура деп айтууга анча мынча негиздер бар депчи. Анан негизги максат деген тарыхты так жалпыга жеткирүү болуп атпайбы? Анан жана айттыңыздар башында эми бул эмгекти деген китеп кылып чыгаруу керек деп. Буга чейин Бишкек баатыр жөнүндө изилдеп жүрсөңүз китебиңиз бардыр? Жок, мен изилдеп жүргөн эмесмин, буга чейин айткам да. Бирде Бишкек баатыр жөнүндө бир топ мындай кичирээк кичирээк макалалардын топтолуп анан китеп чыгылып чыгарылган да. Бирде биз жыйнак кылып коелу деп атабыз, ушундай анткени баардык эмгектер камтылат, э? Ушул үч эмгекти үчүнчүсү кирип калса керек, болбосо эки конкурска катышкан деп ага дагы демөөрчүлөр дагы айтып калышкан да. Бирок мына бул жерде Жолдош Рыскуловдун Рыскул Жолдошовдун айтканын негизгиси эмне болду? Тарыхчылар менен отурдум ошо конкурста катышкандачы. Туура айтат да, баатыр бул бир адам болот. Ал баатырдыгы менен элге таанылат. Ата деген сөз бул көп артында турган адамга таандык болот да. Ата деген сөзчү. Анан эмне үчүн Бишкек ата деп айтып атышат? Ошонун багытын, ошол линияны чыгарды да. Анткени тарыхый булактарга таянып Бишкек ошол биринчилерден болуп ошол сары өзүн чүйдө баягы көчмөн элинин отурукташуу иретин киргизген, эрежесин киргизип отурукташып анан кийин дыйканчылыкка анан кол өнөрчүлүккө багытталган деп айтып атат да. Ошонун ичинде жанагы Кузнечная крепость эми ар түрдүү айтылып жүрөт. Ошол жерде отурукташып калганы, кол уста болгону, анан там салганы, анан илгерки бул жерде Жибек жолу бар болчу да, караван келип соодага аралашып анча мынча арабаларын оңдоп, үзөңгүлөрүн оңдоп, аттарын оңдоп ушундай болгон жерде мындай устакана сыяктуу болуп отурукташып анан ал кеңейе баштайт да, баягы караван отурган сайын анан ошонун атынан анан Бишкек аталып калган деп мынакей ушул багытты айтып атат да. Бул биз тарыхчылардын баары айтты, ушул багыт туура деди. Ушул багыт туура, анткени ошол 18-чи кылымда бул жерде кыргыздардын отурукташып калуусунун баш атын ошол Бишкек ата баштап кеткен. Рахмат. Бизде телефон чалуу бар экен. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Сүйлөй бериңиз.
Алло, саламатсызбы? Алло, саламатчылык. Менде бир суроо бар эле. Бериңиз. Мен бир чоң аталарым муру, мен кичиги кезекте мен каравалдан саватам, башкы пул баскат. Кичиги кезекте бир чоң аталарым айтты эле да, токмокко базарга чыгып, ал чоң атам кичиги бала кезинде да, атасы менен токмокко базарга чыгып, ошо Бишкектин мирзесинин жанынан бир араба сынып калыптыр да, өзү товар ташыт экен да, ошол жерден мирзесинде көлөкөлөп отуруп, мирзесинде. А ошол жерден товарды сатып алып кайра келип калдык эле Карабалтага депчи. Ошосу демек чындык болгон да, мүрзөсү болгон да ошондо. Мен өзүм ойлонуп атам да азырчы. Сиздердин темаңарды көрүпчү. Эми мындай да Тимур Рыскулда айтпадыбы? Биз баатыр дегенде колуна найза кармап, анан тиги кылыч кармап, анан баа салгашкан кишинич баатыр деп. Же болбосо ошонун ырдап ошо жөнүндө көп айтабыз да. А чынында мындай чыгармачылык менен жерди иштетип, дыйканчылыкка өтүп, ошол жерден арпа буудай өстүрүп, жашылча жемиш өстүрүп, үй салып, устачылык кылып, чоң бир чарбанын бир чоң эмесин багытын баштап атат. Бул дагы чоң эрдик. Бул да чоң эрдик. Мына мунушуну биз айтышыбыз керек. Муну айта билишибиз керек да. Анан дагы бир нерсе. Мага эң кызыктуусу мындай болуп атат да. Бул Рыскулдун изилдеген санжырасы менен 18-чи кылымдын экинчи жарымында жашап атат ал киши. 18-чи кылымдын башында эмес, качан кыргыздар калмактардын астында калгандыгы. Биз калмактарды ойротторду. Жунгарларды 1758 жылы кууп чыктык. Ошондо 18-чи кылымдын экинчи жарымынан жашап атат. Эми Дөөлөт Сапаралиевдин тарых изилдөөсү Алматыдан барып таап келгени дагы. Ал эмнени таап атат тарыхында? А мен аны дагы терең карап чыктым. Тиги тарыхый инсандар Бишкектин ата теги болгон Кенен, Билик, андан кийинки тукумдар Рыскул жөнүндө таап келип атат. Алар ошол китепте мунчанчы орну чарбалык китепти ачып туруп, ошо чарбалык китепте момунчанчы бетте мунча жер болгон деп айтып атат. Эми ал экинчи этап. Көрдүңөрбү мынакей ушул меценатство эмнени ачты? Ошол тарыхый архивтерди жарык көргөнгө жол ачты. Биз ошол Бишкектин ата теги менен тукумдарын таап атабыз архивтен аркылуу. Эми андан кийинки этап эми? Эми Бишкектин өзү дагы балким тереңирээк казсак, же Алматынын архивинде, же Омскинин архивинде, же болбосо тиги Ташкенттин архивинде табылышы мүмкүн. Кандайча иш кылгандыгы жөнүндө. Көрдүңүзбү? Бизде дагы бир телефон чалып. Ой, айтайын деп аткан бул да санжыра менен тарыхый изилдөө бир бирине дал келип атат. Экөө тең айтып атат. 18-чи кылымдын экинчи жарымында жашаган. Бизде дагы бир түз байланыш бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Сиз байланыштасыз. Менин сурам саламатчылык менен Бишкектен чалып атам Атин Генара. Бейшенбек Бекешевдин передачасы болду эле өткөндө, ошо азыркы жаңы салынган мечит. Жаңы мечит салынбадыбы, ошо жерде Бишкек баатыр жашаган дейт. Ошо жөнүндө кандай маалыматтарыңар барбы? Бул тууралуу жогоруда айтылган. Бул берүү КТРК ЧКТКЖ сайтына чыгарылат. Ошондо кайталоосун көрүп алсаңыз болот. Азыр экинчи байланыш менен байланышалы. Алло. Алло. Саламатсызбы? Саламатчылык. Сурооңузду бериңиз. Суроону мен мынау Бишкек боюнча түшүнүк алып атабыз, рахмат. Рахмат. Анан Пишбек боюнча түшүнүк бериңиздерчи, Пишбек. Рахмат байланышканыңызга. Жанагы биринчиден жогоруда суроо маселелерди кичине эметким келип атат да. Бизде кыргыздар негизи эң акыркы көчмөндөрүбүз да отурукташкан. Биздин ата бабалар таза көчмөн эл болгон да, жанагындай мал багып, боз үй менен жүргөн. Анан ушул Кыргызстандын аймагында биринчи моундай отурукташкан айылгычтардын пайда болушу да бул чоң проблема. Ошону изилдөө өзү талап кылат да. Мисалы үчүн биз ушул биринчи айылгычтактарды орустар келгенден кийин башталды деп жанагы Россия империясы басып алгандан кийин деп айтып жүрөбүз да. А бирок эгерде мындай карап көрсөк, биздин кыргыздардын ичинде деле айрым кыргыздар ушундай чарбачылык кылып, жанагындай там салып, кошуна элдердин эмесин көрүп, бир чарбанын жаңы тибин пайдалангандыгын ушул Бишкектин тиги изилдөөсүнөн байкасак болот да.
Bunu giyin, daha gelecekte şu oturuktaşının özünün algaçkı izleri kadar kavlasak oldu. Alemi, bu kişinin sorusu olsa bunday da, bizde şu Bişkek şağırı atı kotorluğun ile Frunze'den. Talaş şundan başladığında, Bişkek bize pişmek bir diler. Anan elin, bayağı Kırgızların nokura eskileri, Bişkek bolçu devirle çıktılar, bayağı gövrüler işen bayağı, arası söz için anda işen bir adamlar olup da, çok pişmek bolçu mümkün degen adamlar bulgan. Çin Çin'de bu söz, Бишкек деген сөздүн орусча бузулган формасында Бишкек Пишпек деп калган. Мунун далили архивтик жана данныйларда эң алгачкы келген орустар Бишкек деп эле кыргызча жазган так эле. Бирок ал акындык менен Пишпек өткөнү көрүнүп турат. Биринчи эле жазган жанагы архивтик материалдар кезигет бир эки жерде Бишкек деп орустардын өзлөрү жазгандыгы көрүнүп турат. Ошондон улам так эле кесе айтсак болот, бул Пишпек деген сөз Кыргыздын Бишкек деген сөзүн бузулган орус тилине ыңгайлашкан формасы. Эми ал бардык тилде эле болот да. Мына биз деле Фрунзе деген сөздү айылдык кыргыздар Боронзо же болсо Бурунзо деп эле айтчубуз да, ушундай эле айтчубуз да. Ал айтылган тилинде кете берет, ал эми орустар ушу айтылган тилинде кагазга документке киргизгени үчүн Бишпек болуп калган. А негизи ал Бишкек деген эле сөз. Кечирип коюңуздар, бизде дагы телефон байланыш бар. Саламатсызбы, сиз эфирдесиз. Оо, саламатсыздарбы. Саламатчылык. Сурооңуздарыңыз. Мен Куанычбек, фамилиям Адылов, Бишкек шаарынан чалып атам. Чалганыңызга рахмат. Сурооңузду узатыңыз. Мен бул тарыхчы байке суроо берет элем эле. Бериңиз. Менин оюмча бул Бишкек деген адам болушу мүмкүн. Бирок ошол жердин атын обычно кыргызда адамдын аты төрөлгөн жерине коюлат. А төрөлгөн жер атын өзүн өзү коет дейт. Анан азыр болсо ар кайсы адамдар, бизнесмендер же ушул жерликтер ошону баатырып жатат. А негизи менин оюмча ал адам наоборот ошол төрөлгөн жердин атына коюлган болуш керек. А жер адамдын атына коюлбайт кыргыздын салтында. Түшүнүктүү, байланышка чыкканыңызга рахмат. Экинчи телефон чалуу. Саламатсызбы? Саламатсыз. Эфирдесиз, сурооңузду узатыңыз. Мен Сокул кайынынан чалып атам. 65-66 жылдары 5-6-га алло угатабыз. Окуп жүргөндө ушул китептен окудум эле ушул Бишкек баатыр тууралуу. Ошондо Бишкек ошондо жасылганда мен кичинекей, азыр 68-демин. Ошондо мен Канай баатырдын оң колу болгон экен Бишкек баатыр, Канай бийдин. Ушул маалыматты тактайын деп чалдыңызбы? Рахмат. Канай менен кичине таарынычтар болуп анан жети эркек баласы болгон экен чоң чоң. Ошолорду ээрчитип алып Канай баатырдан таарыныч менен чыгып кеткен деп уккам сени. Рахмат. Алгач биринчи суроо. Оюмча. Бишкек Бишкекте борборду жердин атын атоо боюнча. Эми бул маселени байкадыңыздарбы? Ушунчалык бул элге аябай кеңири тараган маселеге кызыктырып атат да. Ушун элдин эме суроолорунан эле көрсөк болот да. Анткени себеби Бишкектин аталышына баары бир кыргыз мындай ойлонот, ушу Бишкек шаарынын атына кызыгат. Анан Бишкек шаарынын аты жөнүндө информация аябай көп болуп кетти да. Жанагындай мындайынан да кетти, тигиндей, анан ошон үчүн ушундай пикирлер болот да. Чын чынын айтканда адамдардын атынан жер чыкпайт деген сөз эми бул мындай бир беткейирээк болуп калып атат да. Бишкек деген сөз туура тиги кымыз бышкан идиштин атын билдирет. Бирок мындай да кыргыздар ат кое берген да. Мисалы үчүн Семенгул Чокморовдун фамилиясы Чокмор, атасы Чокмор. Анан эгерде алегенде Чокмор деген эмнеси бул келтек уруша турган эмес, анан Чокмор деген Семенгулдун атасы болгон деп айтабыз да. Ошол сыяктуу буюмдун атынан же болбосо башка нерсенин атынан коюлган адамдын аты боло берет да. Бирок бул жерде мындай болот да, ошол жер эмне себептен Бишкек деп аталып калган дегенде, элдер атадан балага муундан муунга айтып атат, бул жерде биздин атабыз ушул жерге Бишкек деген киши коюлган, ушунун балдары ушул жерде жашаган, ошол кишинин кылган чарбасынан улам жанагы койгондуктар келип соодо алган кичинекей айыл салышып анан чеп салып ушунун атынан Бишкек болуп калган деп бул сөзмө-сөз айтып атат да. Мисалы үчүн эгерде ушул жерде Бишкек деген жер болгон анан деп айткан болсо, анда биз айтат элек да, мурун ушул жердин аты Бишкек экен деп. Мурун Бишкек деген жер болгон деген бир да маалымат жок. Ал эми жанагы элдик маалыматтар бүт толугу менен эме Бишкектин адам экенин айтып атат. Экинчи суроо болсо, тиги киши айтып аткан туура эле, ал 1970 жылы белгилүү адабиятчыбыз Чаршембек Үмөтәлиевдин чоң макаласы чыккан Бишкек
Бишкек баяны деген. Ошол макаласында бул 70-жылы, 68-69 болсо, ошо жаш кезде болот, ошол газетаны окуп калган. Ал газетада ошол уламыштарды ал киши өзү ушу соколук тараптан болуп, ушу эме болот, тууган болсо керек эс. Анан ал киши да аябай изилдөө кызыккан киши, ошо өзүнүн туугандарынан, тукумдарынан чогултуган маалыматтар негизинде ошо Бишкек ата Канайдын замандашы болгондугу жөнүндө, Канай менен жанагындай жер талашып кеткендиги жөнүндө маалыматтар жазган. Ошол маалыматтарды тиги киши кайталап атат. Бизде дагы бир көрүүчү байланышта. Саламатсызбы? Саламатсызбы, сиз түз эфирдесиз. Саламатсыңар. Мен Бишкектен чалып атам акай. Менин да суроом бар эле. Бишкек батырдын уруусу кайдан келип калган бул жерге? Рахмат байланышканыңызга. Мен айтканда эми Бишкек өзү жоо чалыштан тарайт. Жоо чалыш болсо чаанын баласы, а чаа болсо солтондун баласы болуп атат да. Анан тарыхый маалыматка караганда төрөлгөнү ошол Аксы районунда, азыркы Аксы районунда төрөлгөн деген алдыңкы маалыматтар бар да. Анан кийин ошол Сары Өзөнчүйгө келишкен да. Мен жана жогоруда китеп жөнүндө сүйлөшүп атып, түз байланыштарга өтүп кетпедикпи? Эмне үчүн ошо китеп жөнүндө сурадым? Мындай элдин башын айландырбай, Рыскул агай айткандай андайды да мындайды да элге жарыялабай, бир бүтүмгө келип, сиз башында айтпадыңызбы, негизи эле бул теманы деген мындай аз гана тарыхчылар изилдейт. Анан жанагы сынакка катышкан үч тарыхчыны бириктирип, комиссия биригип, баарыңыздар бир кабинетке отуруп алып, бир жыйынтыкка келип, бир китеп жазып чыгарса болбойбу? Мындайда бул изилдөө, чогуу отуруп алып жазылбайт эч жокто. Жок, ошол эмгектерди бириктирип, мындай далилдүү фактыларды чогултса болбойбу? Бир эмгек. Коммунисттик тартипте духунда жесип калабыз да. Буйрукмен та изилдөө бир жекече, мындай өзүнүн архиви менен өзү барып изилдеп, архивге чогуу арбайт, китепти чогуу ачпайт, жанагы описти, страницаларды бир киши ачат, бир киши карайт, анан ошентип жүрөт. Анан мындай да, ушул ар ким өзү жаздыбы, анан дабирөө чыгат, ушул үчөөнү бириктирип туруп, анан бир жакшынакай же учебник жазылат, же болбосо окуу куралы жазылат, мектептикин же жогорку окуу жайынан, анан ошентип улана берет. Ал дагы анан өзүнүн тапкандарын кошот. Ошентип тарых жазылат да. Анан үчөө биригип туруп жазылбайт. Мисалы, бири жазды, ошол мезгилдеги социалдык коомду, экономикалык абалды жакшы жазыптыр. Анын өзгөчө бул Чүйбөрүндагы уруулардын абалына көп токтолуптур. Кайсы уруулар турат, кайсы уруудан кайсы чыккан, каерде отурукташкан, алардын чарбасы, саясий абалы, казактар менен болгон байланыштарын жазган экен да, жакшы. Анан анды ошол фондун негизинде анан муну жазылып атат. Анан тиги белки Дөөлөт Сапаралиевдики жазылып атат да. То есть бири бирин далилдеп турат. Ошондуктан үчөөнү бир макалага, бир брошюра кылып чыгарсак, анан үчөөнүн бир жакшынакай тарыхый бир эмгек чыгат. А балким бирөө жазуучу ошолордун негизинде бир жазуучу акын жакшынакай бир адабий бир жакшы чыгарма жазып чыгат. Бурмалап коёт. Бул илим дегенчи, илим өзү бул буйрук менен иштелбейт. Илимдин табияты бул ар бир изилдөөчүнүн өзү изденип, анан кийин айтылат. Эгерде баарына буйрук берип туруп, момундай жазасыңар, бул советтик саясат ошондой болгон, момуну жазасың деп анда калп болуп калат. Илимди ар ким жеке изилдейт. А жанагы биз айтып аткан талаштар бул илимий эмес, элге пикир жаралды да. Элдин пикири, а илимий ал өтө эле аз эмгектер. Мисалы үчүн ушуга атайын арналып жазылган бул илимий эмгектер өтүлөт. Өзгөчө мына жазуучулар баягы көркөмдөп койгондо ошону алып эле тараткан элге. А илимий бир эмелер аз эле экен негизи. Мамилечи. Балким кийин көбөйөт акырында. А илим өзү негизи буйрук менен жазылбайт. Чогулуп. Алабек агай, жана жогоруда айттыңыз, быйылкы тема жарыяланды деп кесипке. Анан эме тарыхчылардан эмгектер келдиби же азырынча? Эми мындай болду да, бизден эми чындыкты айтып коюшубуз керек, мурун газетага эле жарыялаганбыз, кыргыз суусуна чыккан. Анан азыр эми ошол баягы кичине мурункудан кетирген анча мынча баягы калпысыктарды биз оңдодук.
Мен ушу күндө газетага жарыялап бердик, бардыгын тең мында кетирген кээ бир калпыстыктар эмдигиде да жолукпасын деп анын бардыгын тең жаздык. Бекем мисалы строго дегенде строго 1 декабрда алабыз депчи, андан кийин кабыл албайбыз деп. Анан экинчи бир калпыстыгыбыз ушу болчу, газетага жарыялап элем, элдин баары газетадан окуйт деп ойлогонбуз да, андай мезгилде терең жетпей калат экен. А мен мына ушул үчүнчү күн болуп атат, бүт эмеге ректорлорго кат жаздым, отуруп алып тажабай баарына кол койдум. Ошко, Жалал-Абадка бүт бардык. Эң акырында дагы эмне үчүн муну биз жалаң эле ректорлорго жазыш керек деп, бүгүн мен министрге жаздым. Министрге жазып ушуну бардык сиздердин асыңыздарда иштейт, бүт балким окуу жайлары, сиз айткандай жанагындай мектеп, орто окуу жайларына дагы терең жетсин деп министрдин өзүнө жазып, ага приложение кылып, бүгүн акыркы жолу министрге да жибердик. Ошентип эми мындай кылалы деп атабыз да, жалаң эле газетага жарыялап койбой, эми ошол министрлик, илим министрлиги, илим жана билим министрлигине дагы министрдин өзүнө жиберип, ал дагы өз кезегинде терең жиберсин деп. Телеканалдарга эмне келбиздер? Мына азырда ушу айтып атат. Ооба, негизи эми кыскача ролик кылып кайра-кайра кайталап элдин кулагына сиңе тургандай кылып. Ошондо азыр айтылып атат. Демирчи турбайбы? Каражат жагынан капа албайсыздар да. Балким бир эки жолу берип койсок болот. Тарых мына азыр улам өнүккөн сайын биз тарыхка абдан чоң көңүл буруп атабыз да. Мына Алтай цивилизациясы боюнча дагы айтылып атат. Эгерде интернетте азыр карап көрсөк, тереңине изилдесек, ошол жерде бир топ жакшы макалалар жарыяланган экен. Бир гана кыргыздардыкы эмес, убагында орус окумуштуулары болуп, ал жерде ошол тарыхый булактарга таянып биздин мамлекеттүүлүгүбүз мынакей 4-чү кылымда, 3-чү кылымда биздин эрага чейинки деп өздөрү айтып атат да. Мына Енисей кыргыздар менен Тянь-Шань кыргыздарынын бөлүнгөнү качан болгон? Качан бөлүнгөн? Экиге бөлүнүп калган. А бир убакта бир этнокультура болуп, этномаданият болуп турганбыз биз. Анан кийин чоң мекиндиктердин Хакас элдери, Тува, аркы Монголстанга чейин барып турган ушунун баары тең жазылганда мына бул тарых институту жарыялаган конкурска буюрса мен ойлойм бир жакшы эмгектер түшөт депчи. Анан биз дагы башка ишкер адамдарга, коомдук ишмерлерге да кайрылып көрөбүз ушуну колдоп кетсе деп. Анткени бир гана бир жерде отуруп жазган эмес, буларга экспедицияга да чыгыш керек. Ошол эле Энисайга барыш керек, ошол эле Алтайга барыш керек, ошол эле Хакасияга барыш керек, Кытайга барып келиш керек. Мына жакында эле Кыяз Молдокасымов Кытайга барып ошонун тарыхтары менен кол коюп келди. Бирок ал да ишке ашпай турган нерсе экен. Эми бүгүн мүмкүн ишке ашпайт, эртең ишке ашат. Эртең ишке ашат. Биз аракет кыла беришибиз керек да. Туура. Демөөрчүлөр болсо мына 1-2 тарыхчынын каражатын алып ошол жака барып келгенин төлөп берип койсо, ал барып киргизет. Отурсак болот. Бизде мына Суарда жакшы кытай тилин билген кыргыздарыбыз бар. Мугалим болуп иштеген, тарыхчы болуп иштеген. Мына биз алардын да потенциалын колдонушубуз керек. Мына Казандын, анан Башкортостандын тарыхында, жазма тарыхтарында абдан көп булактар бар экен кыргыздар үчүн. Мына аларды да колдонсок болот да. Мен ойлойм, мына улам-улам өнүгүп, кичине кубаттуулугубузга келген сайын биз ушул тарыхка көбүрөөк басым жасайбыз. Анткени бул эртеңки биздин келечегибиз болуп атпайбы? Билесиздерби, баягы 2200 жылдыгын оондун атайын чечими менен белгилегенде көп мамлекеттер кысканыч болгон. Бул кантип кыргыздар кичинекей жер болуп туруп, кичинекей санасы эл болуп туруп 2200 жыл деп айтат депчи. А убагында ошолор окумуштуулар далилдеп беришти да. Мына кийинки мен айтып атам, мына Радлов деген, мына Берштам дегендердин баары тең ошону жазып атышат да. Бул биздики эмес кыргыз. Анда бирөө айтмак да, кыргыздар тартып атат депчи, туурабы? А убагында тарых багытында иштеген адамдар жазып берип атат алар. Сизге кошулча.
Жана сиз кайсы жерге жарыялады дедиңиз бе? Ооба. Азыр теледен пайдаланып дагы айтып коёюн. Тиги биз тарыхыбыз болот. Азыр бизде Бегмалы Жамгырчынов атындагы тарых, археология, этнология институту болуп калды. Ошонун сайты бар. Сайтына илдик жана конкурсту. Эми айрдан да тапса болот. Электронный вариант. Фейсбукка да жазып койгула. Фейсбукка. Инстаграм. Инстаграмга да жазып койгула. Атайын кичинекей баракча ачып. Мени белгилеп туруңуздар. Дагы сурайын дегеним, негизи мындай алдыңкы дагы 4 жыл бар да, кийинки жылдардагы темалар аныкталдыбы же аны жыл сайын? Жылга аныктайлы деп чечтик да. Анткени быйыл ушул көп ойлонуп көрүп, ушул мамлекеттүүлүк жөнүндө. Мына ушул мезгилге чейин биздин ортобузда талаш тартыш бар. Түрк мамлекети жөнүндө маселе жок. Кыргыз каганат жөнүндө маселе жок. Андан кийин маселенин баары тең башталат бизди монголдор жапырыгынан кийин да. Ушул мисалы Кокон хандыгына чейин. Орустар бизди 19-чы кылымдын 2-чи жарымында басып алды. Ошого чейин кыргыз мамлекети болгонбу? Көчмөнчүлүк күнү. Болсо кандай болгон? Кандай критерийлер менен? Мисалы, классикалык түрдө мамлекетти издесек, биз таппайбыз чында. Греция, Рим, Европадагыдай, же болбосо Орто Чыгыштагыдай, Кытай, Индиядагыдай. А балким көчмөнчүлүктө мамлекеттин өзгөчөлүгү болуп жүрбөсүн? Формасы башка болгон. Формасы башка болуп жүрбөсүн? Критерий башкача болуп жүрбөсүн? Деген суроо туулат. Мына ушуну биз кээ бир окумуштар ушул мезгилге чейин айтып келет. Мисалы, кээ бир фамилиясын айтпай эле коёюн азыр. 1842 жылдары, 43 жылдары мисалы 19-чы кылымдын 2-чи жарымында Ормонхандын мезгилинде кыргыздардын мамлекети болгон. Бул өзгөчө мамлекет болгон, көчмөнчүлүктүн мамлекети болгон деген ушул мезгилге чейин өзлөрүн оюн айтып келишет. Ошо менен эле бирге классикалык мамлекеттин критерийлери: налог, территория, аскер, печат, жазуу, башкаруу системасы, башкаруунун бир нече катмарлары. Мына ошондойлор болгон эмес деген түшүнүк бар. Ошондуктан биз ошого көнүп алганбыз да. Биз классикалык совет мезгилинде, классикалык советтер союзунда классикалык эмен окуп алганбыз да, анан ошо менен эч кандай мамлекет болгон эмес деп келебиз. А ошо менен бирге азыркы кээ бир окумуштуулар айтат. Ошондуктан бул маселени бир аягына балким чыгарбыз ушундай. Жок дегенде чыкпасак дагы критерийлерди аныктап алсак деген жакшы бир идея болду да, ошон үчүн эме кылып атабыз. Аныктадыңыздар критерийлерди. Анан дагы бир жери. Мунун тарбиялык мааниси бар. Тарбиялык мамлекеттүүлүк. Мамлекеттүүлүк деген бул биздин бизге берген бакыт таалай. Канча элдер, миллиондогон элдер мамлекетке жетпей жүрөт. Туура. Мамлекет үчүн көз каранды болбойбуз деп күрөшүп атат. Каны жинин аябай өздөрүн баштарын сайып атат. Ушул бизге берген мамлекеттүүлүктү жакшынакай көздөн карагандай сактайлык. Андан ары кийинки муундарга берелик деген кубаттуу кылалык деген дагы мындай тарбиялык, идеологиялык мааниси да чоң да. Ошон үчүн ушундай теманы тандап алдык. Менин оюмча биз жаман теманы тандап алган жокпуз, жакшы теманы тандап алдык. Бул келечекте дагы бир чоң багыттын башталышы болуп береби деген чоң терең үмүттөбүз. Ушинтип ишкерлер жана ыргесе сунулган сыяктуу бири бирине өткөрүп, жыл сайын сынап өткөрүп турса, тарыхыбыз толугу менен такталып калат го бүгүнкү күнгө чейин. Анан Рыскул агай, сизден сурайын дегеним, ушу бир жылдын ичинде эмгекте мындай изилдеп жетиштиңизби? Жетиштүү эле экен ошол убакыт. Эми бул жана биз караган маселе бул мындай ичке уз келип атпайбызбы, ошондой маселе болчу да, бул мындай чоң маселе эмес, бир кишинин деле изи болчу да. Ал боюнча убакыт болду. Себеби дегенде бизге белгилүү маалыматтарды тапканга аракет кылдык. Бирок илимдин бир эмеси мындай да, бизге баардык белгилүү маалыматтар бар да, бирок маалыматты така издеш керек да. Жана бул кишилер туура айтып атат, тарыхты така издөө болуш керек да. Архивде болобу, башка жактан болобу, балким табылып калат жаңы маалымат. Бизге белгисиз, бизге жетпей калган маалымат бир жерде балким жатат. Ошондо окумуштун милдети ошондо турат да. Бирок мен айтам, ушу
мага белгилүү болгондорун карап чыктым, а белгисиздер балким алып калды. Кептим бар ошондо. Кечиресиз, сөзүңүздү аягына балким чыгарбай койдум. Биздин эфир аягына жетип келди. Бүгүнкү эфирге келип, маанилүү маек куруп бергениңиздерге рахмат. Ушундай демилгелер дагы көп-көп көтөрүлүп, жакшы саамалыктар боло берсин. Ал эми сиздер менен теле көрүүчүлөр, эмки бейшемби эфирден көрүшкөнчө, эсен туруңуздар.